чейин, 10 жеңишин келгенге чейин 4 уулум болчу, 4 балам болчу. Анан биринчи турмушумдан күйөөм ичип чеп кеткендиктен турмушума байланыштуу ажырашып кеткем. Эч кимге керегим, эч кимге керегим жок. 4 балам мен ким карайт деген ойдо вообще өзүмдүн ички дүйнөм өлгөн болчу да. Кийин ушул проект 10 проект келгенден кийин өзүмдүн максатымды, үмүтүмдү жандырып, ушул бизди алдыга үгүттөдү, аялдар мындай болгула, андай болгула, проект неме кылгыла деп, анан өзүм ошол торт жасоо боюнча, печеньяларды пышыруу боюнча өзүм проект жаза түздүм өзүмө. Нелер керек? Мындай торт жасасам, бу тортка кандай немелер керек? Буну пышырыш үчүн нелер керек деп жазганым жакшы өттү. Максаттарыңды алдыга жылдырууга жардам берелик деп жакшы жардам беришти. Кесиптик лицейде иштеп жатамын. Азырынча мен ушу ашкана башчысымын. Бияқта мынтип күнүгө нан пышырабыз балдарга. Биздин кесиптик лицейде 292 бала тамактанышаттар. Сиздердин берген жардамыңыздар, жардамыңыздар аркылуу мен ушул печканы иштетип атамын. Азыркы жаңы заманбап жакшы иштейт, жакшы пышырат. Мынтип заказдар боюнча анан балдарыма мынтип үйдө өзүм көп балалуу болгондуктан балдарыма пышырып берем. Жакшы, рахмат, чоң рахмат колдооңуздарга. Азыр мына өзгөрүүлөр болду. Кыйла мына турмушумда алдыга жылып, торттор заказ түшүп атат. Акчасын алып атамын, балдарымды жакшы багып атам, жакшы окутуп атам. Эгерде дагы мага окшоп кыйналып, турмуштан кыйналган, үмүтүн үзгөн аялдар болсо, айтмакчымын, дайыма мен силерди алдыга жылдырып жардам берүүгө даярмын.